Жамгыр жаайт, жанагындай сел жүрөт биз жакта. Жазында жылда сел жүрөт биз жакта. Саркүлүү деген айылда көчкү түшкөн, 32-33 адам каза болуп калды. Азыр ошодон бери көп адамдар ушул жакта. Ушул 2000, 2001, 2002-жылдары ошол көчкү аябай эле жазган көп болгон. Түнкүсүн күзөтүп карап турушчу чоң ата энелерибиз. Ал бат эле жылып, үйдүн огороддоруна чейин келген маалда ошол өзүбүздүн жерден бизди бул өйүбүзгө көчүрүп өтүшкөн. Ал жактагы тамдарыбызды бузуп, бул жака көчүп. Азыр ушул тапка чейин деле ата энелерибиз ошол жакта чалып, ата энелерибизден кабар алып турабыз. Но зачастую население не с охотой переселяется из-за потенциальных опасных районов, где наблюдаются, например, оползни либо сели. Хотим переселяться, не хотим переселяться. Сегодня вопросы изменения климата очень мало изучены. И хотелось бы отметить, что вопросы изменения климата сегодня выходят на первый план и очень сильно волнуют.